Рамкалык полтинниктердин мына баардыгы толгон. Мына жок дегенде 5-6 килограмм чыгат, көрдүңбү? Мына бирөө салмактап көрсөң, вот 7-8 килограмм эле чыгабы. Мына почти баалы толуп атат. Вот баары бар, көрдүңбү? Кана, көрсөтсөңүз. Бар. Отпечатка кыла баштаган. Мына бал көрүнүп атат жылтырап. Азыр мен дагы көрсөтөм эки үчөөнү. Мына ушул ящиктан жөн эле бир 40 килограмм берет да. 40 килограмм, мына бир сүзүмүндө ошо 40 килограмм берет. Мына турган, мына таза. 5 килограмм. Текшертүүгө тартып сатып ал. Жок, жакшысынан үстүнөн эле билинет да. Вообще сонун толтурушуптур маңыз, а? А? Аябай сонун толтуруптур. Үстүнөн акыры эле, көрдүңбү? Мгм. А, отпечаткасы мына мындай отпечатка алып коет, көрдүңбү? Мына сыртын полный жабыптыр да. Ушинтип жаап коет. Азыр мен дагы көрсөтөм. Ушулар өзү кеми 5 килограммдан берет да, оорлору, жакшылары 7-8 килограммга чейин берет, полный жапкандардыкычы. Азыр башына көтөрүп атып, бак ыйлай түштү. Жакшы деген ящикта ушулар берип коет да. Ушул мына жаңы быйылкы коюлган, маточкадан коюлгандар мыналарчы. Мына мак 7 килограмм. Аябай жакшы иштеген ящиктер экен да. Көрдүңбү, отпечатка алып койгон, толтуруп койгон. Ушулар салмактап көрсө өтө оор.